Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху, урматтуу жамаат! Бүгүн 26-июнь 2024-жыл. Куршап, касиеттүү Куршап айылындагы Айтбай Акматов көчөсүнүн 51 жайгашкан Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламдын мечитинин атындагы биринчи этажында муктаждарга, мүмкүнчүлүгү чектелгендерге, кийим кечекке муктаж болгон инсандарга бекер дүкөн ачып койгонбуз. Бир туугандар, бул баардыгы көбүнчө аялдарды көйнөгүн алып келдик. Өтө сонун, бир сыйра кийип иштетсеңиздер болот, жакшы күнгө кийсеңиздер болот. Караңыздар, булар баардыгы өтө сонун. Мына, капюшонкасы менен, машалла, машалла. Мынаны караңыздар, мынаны караңыздар, канчалаган кийимдер, канчалаган кийимдер. Канчалаган кийимдер. Аялдарга өтө көп көйнөктөр алып келгенбиз. Алла Таала берген бул көйнөктөрдү, мына караңыздар. Азыр жайкы күнүгө буларды алып, булар баардыгы бекер, алып үйдө талаага кийсеңиздер эле болот. Мына көйнөктөрдү караңыздар, өтө сонун, өтө сонун. Мынаны караңыздар, талаага кийсеңиздер дагы болот. Сиздер буну алып барып кийсеңиздер, биз мунун ордуна дагы башкаларын алып келебиз, буюрса. Дагы башкаларын алып келебиз, анан дагы сиздерге жарыя кылабыз, буюрса. Көрүнүп. Мына азыркы жайкы талаага үйгө кийген кийимдер баардыгы, баардыгы. Мына карап караңыздар, мынаны караңыздар, мына, машалла, машалла. Мына караңыздар, кечке маал жазгы кие турган сарафандар, мына, машалла, машалла. Мынаны караңыздар, мына ал юбкасы менен болсо керек даже. Ушу юбкасы ham бар эле, юбкасы ham бар эле. Каяктан алып кеткен мунун юбкасы? Юбкасы жок. Өтө көп көйнөктөр, өтө көп көйнөктөр дейбиз кайра кайра эле. Өтө көп жемпирлер, юбкалар, жаңы кийилбей калган мындай шымдар, мына келип алып кетсеңиздер болот. Эркектерибизге мындай пижамалар, мына, машалла. Келип алып кетиңиздер, кийиңиздер. Буларды силер алып кеткениңер сайын биз башкасын алып келе беребиз. Алып кетпесеңер келбейт. Мынаны карап коюңуздар. Мына тройка. Кофтасы, курткасы, анан мынанын ичинде юбкасы ham бар, машалла. Буну берген бизге эже сиңдилерибизден Алла Таала ыраазы болсун. Өтө сонун. Ошон үчүн сиздерден сураныч, тез тез келип буларды алып келип кийиңиздер. Мазза кылып. Дагы эмнелер бар жазгы биякта? Мына юбкалар. Ламбада юбкалар. Машалла. Мына көйнөктөр бар экен, мына көйнөктөр бар. Көрсөттүм, мына көйнөктөр. Көрсөттүм, көрсөттүм, көрсөттүм. Мына. Мына. Капюшонкасы менен мына. Капюшонкасы менен намазга өтө сонун. Урматтуу жамаат, келиңиздер. Номерибиз 220 63 73 43. WhatsApp'тагы ушул номерде бар. Алла Таала баардыгыбызды берешендердин катарына кылсын. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух.